Ассалому алейкум, ардактуу замандаштар, кымбаттуу кыргызстандыктар, унаа сүйүүчүлөр, жалпы Тез кабардын, Кыргыз Таймдын көрөрмандары, амансыздарбы? Бүгүн апта күнгө жекшемби, 22-август. Биз дагы Тез кабар каналынын жааматы Ош шаардык Жапалак унаа базарына келип калдык. Акырын киребиз. Бүгүнкү чыгарылышта Нексия тарапка киребиз. Андан ары сиздер суранган Toyota Avensis унааларын сиздерге чагылдырып көрсөтүп бергенге аракет кылабыз. Ушул жерден баштай беребиз. Ассалому алейкум. Ой, кандайсыздар? Тынчсыздарбы? Базар кандай болуп атат, ака? Базар өрт. Өртпү? Кызып атабы? Эмнени карап келдиңиз? Кайсы унааны карап келдиңиз? Мен азыр Матиз унаасын карап келдим, Матиз унаасын алдым. Алдыңызбы? Канчага алдыңыз? 187 70. Тазасын алыпсыз да? Жок, тазасы өтө кымбат. Автомат, коробка. Механикабы? А, экиби? Корея, Өзбекстан. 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 Өткөзүп алдыңызбы? Жакшы элеби? Базар. Кайсы жактан болосуз? Ала-Букадан. Ала-Букадан болосузбу? Туугандар, Ала-Букадан келген агаларым, атыңызды айтып коюңуз эми. Эркинбек агам менен бул жак Назымбек агабыз мынакей Оштон 180 миңге Матизди алып кетип атат. Кандайсыз, шеф? Тынчпы? Шапкаңыз күчтүү го, ага. Салам жөнөтүп коюң эми айылыңызга. Мени ким көрүп атканыбызды, ким таанып атканыбызды, баардыгына салам. Мынакей, туугандар. Башталышында Эркинбек агамдан силерге жакшы бир маанай. Майли, ака, ийгилик. Жүрүңүздөр, эми киребиз, Нексия тарапка киребиз. Андан ары серия серия кылып бөлүп, сиздер суранган унааларды чагылдырып көрсөтүп бергенге аракет кылабыз. Андай холодильниктерди көргөнсүздөрбү? Ош Жапалак унаа базарына келсеңиздер, ушундай холодильниктен суу ичесиздер. Натуральный. Ой, кандайсыздар? Канча деп атасыз Ланос? 130 миң. 97 экен жылы. 1.5 объем. Номерлерди көрдүңүздөр. Ак цветтеги. Тез кабар каналынан же Кыргыз Тайм каналынан көрүп алат. Баллондору деле жакшы эле экен. Ланос. Ланос бирби, экиби? Бир экен. Ланос бир экен. Кирип эле оң капталдан актан баштадым сиздерге мындай. Жакшы болсун деп. Газ, газ, газ. Канча деп атат экен бул? 140. Мынау сиздер көрүп турган, жүрүп турган, капоты ачык турган 140 миң экен. Номерин көрөбүз азыр. Расход дегени ана деген. Нексия бир экен. 2007, 1.5 объем, номерди көрүп атасыздар. Көрүп атышат. Арткы тарабынан да көрсөтүп коеюн. Жүрүшү жакшы эле экен. Жүрүңүздөрчү. Комментарийге жазып туруңуздар, албетте сиздер суранган унааларды чагылдырып көрсөткөнгө аракет кылабыз. Дагы бир Нексия турат, российский номерде экен. 115 миң? Номерди кандай кылабыз? Номер мен өзүм алып келдим, оформление кылып берем. Өткөзүп бересиз. 115 миң. Жылы 2007 экен, туугандар. 1.5 объем экен. Свети, баллондору да бүт баары титан, жакшы экен. 7-8 расход дейт. Номерди көрүп атасыздар. Российский номерде. Ичи дагы жакшы экен. Салондору жакшы экен. Тегитинде чехолдорду кийгизип. Нексия 1 2007. Донус мотор экен, а? Простойбу? Гидравлика, кондиционер. Простой мотор дейт. Гидравлика бар, кондиционер бар. Номерин өткөзүп берем деди. Келе бересиздер. Шеф, сизденби? Канча деп атасыз? 150 миң. Ысыкта териңиз ам агып кетиптир го. Канчага бербей койдуңуз? 135ке бербей койдуңузбу? Туугандар, 2007, 1.6, 7.8. 1.5. Мотор жазып коюп, 1.5 донус мотор. Донус моторбу? 1.5 экен, кечиресиздер. 61, 66, 61. 8 расход. Нексия 1 экен. 4 баллон коюш керек экен. Басын уктуңуздар. Келесиздер же чаласыздар экрандагы номерлерге. Нексиялардын ээси барбы сурайбыз, мына канча экен? 2012, 1.5, 230 миң дейт баасы. Номерди көрдүңүздөр, аягы 68ге чала бересиздер. Абалы деле жакшы экен, состояниясы. Номерди көрүп атасыздар. Артка алды бүт баары бар экен. Жүрүңүз, артынан бир чалдырып коеюнчу. Шеф, болуш канча болот? Болуш эми сүйлөшөбүз да. Гидравлика бар, кондиционер бар. Полный. Жакшы. Сүйлөшөбүз дейт. Арткы тарабы, эшигин ачып коеюн, шамал кирип турсун. А басы жок экен. Кайсы унаа сизден, шеф? Машина алып келипсиздер, реклама кылып берет элек. Каналды билели, канал. Аскана. Каналды билебиз азыр. Мына Нексияны караңыз, чекчейген. Канча дейсиз? Примерно канча миңдик? Оюңузду айтыңыз. Ценасын айтпаң эми, оюңузду айтың. Жакшы. Булуна жараша деп экен. 2013 экен жылы. Баллондору эми жакшы экен. Канча калса болот примерно? 230 айна берсе керек. 200дүн айланасы дең, а? Туугандар, сиздер көрүп турган Nexia унаасы 2013 жылкы, 1.6, 6.7, 255 миң сом кеми бар деп коюптур. Механика, номерди көрдүңүздөр. Nexia 2, абалы жакшы экен, тетиңде туманный подфарниктер бар экен, баллондору диска экен. Кыскасы, номерге чаласыздар. Шеф уктап атат. Мына ушундай Nexia бар. Бу жагында дагы бир Nexia, ак Nexia турат. Баасы 185 миң деп коюптур. 2010 экен жылы. 6.7, 1.5 расход, номерди көрүп атасыздар. Жакшы эле. Nexia 2 бул дагы. Көрөсүздөр. Бул жерде чек-чеген Nexia турат мына. Nexia 2-ни көрүп атасыздарбы? Азыр мына ушул тууралуу информация алып беребиз. Ой, о. Nexia 2008 экен. 1.5, 7.8 расход. Номерлерди көрүп атасыздар. Электропакет, кондиционер, гидравлика бүт баары бар дейт. Моторун дагы ачып коюптур мынандай кылып. Басып сурайбыз. Шеф, бул канча болот экен? 200 миң экен. Чаласыздар. 200 миң. Кыскасы ушундай. Дагы бир серый цветте Nexia турат. Nexia 2. 2010, 1.6, газ, бензин, номерди көрүп атасыздар. Акчасы канча экен, шеф? 230. 230 миң. Айтылышы албетте, муну эч ойлобоңуздар, кеми болот. Nexia 2. Серый цветте, баллондору дагы, сырткы абалы дагы жакшы экен. Номерге чала бересиздер. Бул тарапты билесиздер, бүт эле Nexиялар турат. Аралап жүрсөңүздөр, Ланостор, Аванте, андан ары Ласетти, Гетс болуп кирип кете бересиздер. Кандайсыз, ажаба? Эс болуңуз. Чек жебет го бул. Красный жемчуг. Красный жемчуг экен да бул, а? Nexia-ни көрүп атасыздарбы? Родной краска. Nexia 2 экен. Родной краска дейт. Донус мотор. Донус мотор 1.6. Донус мотор. Электропакет, бүт баары бар. Бар жогу ссылка по машине. Ичинде пленкасы менен экен, туугандар. А, бул ушундай көтөргүчтөр экен. Ичини караңыздар, туугандар. 101 миң пробег. Отургун келет го. 101 миң пробег экен ичи. Информация берип коеюн сиздерге. Жылы 2012, 1.6, 7.8, номерди көрүп атасыздар. Акчасын айтың эми мунун. 280 деп атабыз. Кемичи, кеми? Түшүп беребиз. Кеми клиенттин оозунда дейм. Сурайт. Түшүп беребиз. 280 миң? А, родной краска. Бир ай болду келгенине. 280 миң экен. Каяктан келдиң? Россиядан келген. Россиядан келдим. Уктуңуздарбы? 280 миң дейт. Кеми бар дейт. Баллондордон жакшы экен. Ички абалдан жакшы экен. Экрандагы номерлерге чала бересиздер. Мына кимден экен? Сизденби? Кандайсыз? Тынчпы? Жүрөбүз да экен, моторду караңыздар, чек-чегенин 1.6. Простой мотор экен. Nexia 1 экен. Кагазыңыз кана, кагазыңыз? Өзүңүз айтасызбы? 73 менен. 0773 менен 73 73 27. 73 73 27. Жылы кайсыл? 2006 220 сурап атат. 2006 220 сурап атат экен. Сиздер көрүп турган Nexia. Тартып калыңыз. Бул абамды келсеңиздер, бир эки жолу базарга келсеңиздер таанып деле каласыздар. Ушул жерде. Кайсы канал? Тез кабар же Кыргыз Тайм каналдарынан көрүп аласыздар. Албетте комментарий, лайк басканды унутпаңыздар, а? Жүрүңүздөр. Мал кимден экен? Сиздерденби? Көлөкө сурап отуруп калсыздар го. Алыңыздар мына Нексиялардычы. Нексия 1, Нексия 2, бул дагы Нексия 1 экен. Кандай мотор болуп калды бунуңуз? Улан бонус мотор. Бонус мотор. 6. 1.6 дейт. О. Көрүп атасыздар. Мен сиздерге түшүндүрүшүмдүн деле кажети жок болсо керек. Бүт баары бар экен. Пробег 183. Механика, ички абалдары жакшы экен. Машина жакшы, иши жок, только айдаш керек. Айдаш керек экен. 2006. 1.6, номерди көрүп атасыздар. Пулун айтыңыз. 180 доллар. Бул сиздер көрүп турган 180 миң экен. Кеми бар. Сурайсыздар. Жакшы абалда экен. Ушундай. Аралап жүрө беребиз. Ары жагына чыгып кетебиз. Андан ары сиздер суранган Toyota Avensis жана башка унаалар суранган элеңиздер. Аны дагы басып билип бергенге аракет кылабыз. Унаасынын ээси. Радио түндүн жанына келип коюңуз. Сизди күтүп атат. Сураныч. Албетте, сиздерге ээси барыны, баасы барын тартабыз. Мына Нексияны караңыздар. Ак түстө экен. Абалы жакшы экен. Жылы 2013, 1.5 простой мотор. Басып сурайбыз азыр. Канча деп атасыз, ага? 210 миң. 210 миң экен. Номерди көрсөтүп коюң сиздергечи. Учкун мал базары жактан 6 сотук жер. Номерди көрдүңүздөр. Кызыл китеби бар. 2013төрдүн комплектациясын билесиздер. Базары жактан 6 сотук жер сатылат. Кызыл китеби бар. Баллондордон жакшы экен. Жайында. Баллон сиздерми, шеф? Канча деп атасыз? Чек жет го мунуңуз. Каерден миндиңиз? Таптаза кылып 98 жылкыны. 160 миң. Ками бар. Базары жактан 6 сотук Ланос 1 окшойт. кызыл китеби бар. Ланос 1 экен. 98 15 32 50 05 номерлери. Машинени жакшы кылып миниптир, ачыгын айткандачы. Автомат экен, тем более. Ичи. Электро көтөргүчтөр полностью. Арткы тарабы бар экен. Ушундай. Кайталайм. Эбени жапжаңы. Кайсы Нексия? Азыр өтөм, а? Кимдики экен аба, ошону мен таппай атам. Жүрүңүзчү. Же унаа алмаштырылат. Эшиги ачык турганбы? Канча деп атасыз? Байланыш номерлери 0552 Турушун айт. 286 Турушун ушу 110го берем. 200 09. Окончательно. Жылы кайсыл? 94, корейский. 94, корейский. Муну краскалап алыпсыз, эчтеке кылып алыпсыз, жөн эле алып чыгыпсыз да, как она есть. 94, туугандар, 1.5. Объемду көрүп атасыздар. Номерлерден көрүп атасыздар. Корейский электро көтөргүчтөр. Пробеги так 272 миң. Ички салону. Жакшы. Кеми канча болуп калды эми, шеф? Канчага берип эдиңиз? 110го берип бересиз. Шытыр санаса. Варианттары болобу? Наличие. Жакшы, соодаңыз берсин. Мынау Ланос кимден экен? Нексиялар турат го. Көрүңүздөрчү. Урматтуу жарандар, Жалал Нексиялар ушундай, туугандар, келсеңиздер көрөсүздөр. Албетте, акчасы жогору, абалы дагы жакшы, калгандары дагы жакшы. Мына Авантеден баштайынчы. 96 экен. 1.5, номерди көрүп атасыздар. Канча деп атасыз? 150 миң. Серый цвет экен. Абалы деле жакшы экен. Тетигиндей поворотниктерди коюптур. Номерлери диск экен. Арткы тараптарын көрөбүз. Авантаны билесиздер, электро көтөргүчтөр ички тараптары. Пробег канча экен мунуңузда? 330 экен. 330 экен. Арткы тарабы. Баасын айтты. Номерди көрдүңүз. Тетиги жагы соода болуп атат. Туугандар, Нексия тараптабыз дагы да болсочу. Мына Нексия экини сиздерге чагылдырып көрсөтүп коеюн. Идеальный Нексия десем болсо керек. Жылы 2012, 1.6 объем, бензин, бүт баары полностью электропакет, механика, баасыны 400 миң деп коюптур. Машина дагы түзүк эле экен. Эшиктери жабык экен, сырткы тарабынан коюп коюптур. Жакшы, аралатып аралатып тартабыз, көрө бересиздер. Мына Нексияны көрөлүчү. Жылы 2012 экен. Сиздер көрүп турган Нексия эки унаасы, 1,5 объем, 220 000 сом деп жазып коюптур. Кандайсыз, шеф, тынчпы? Номерди көрдүңүздөр, сизденби? Кеми канча болот? Кеми аз маз эле. Жакшы, механика. Жогорку тараптарында мындай жабдыктар дагы бар экен. Арткы тарабы, көрөсүздөр. Кыскасы, ушундай, туугандар. Нексия тарап, Аванте тарап ушундай. Мынау турган дагы бир Аванте, 97 жылы, 1,5 объем, абал деле жакшы экен. Номерин чагылдырайын сиздерге. Номерди көрүп атасыздар, 97, электро көтөргүчтөр, пробеги 482 000 экен, коробка механика. Баасы канча экен? 150, 150 000, кеми бар дейт, дың дейт. Арткы тараптарынын ичине карап коесуздар. Жок. Расход жок дейт. Жакшы, соодаңыз берсин, туугандар. Мына ушул сиздер көрүп турган Нексияны сурайбыз, биринчи серияны жыйынтыктайбыз. Шеф, кандайсыз? Кагазыңыз жокпу сизде? Жылы кайсыл экен? 2012, 1,6, 1,5 простой мотор дейт. Нексия эки. Баасын канча деп атасыз? 240 000, 240 000 экен. Мынау сиздер көрүп турган Нексия эки. Мен биринчи серияны жыйынтыктайм, сиздерден экрандагы номерлерге чала бересиздер. Андан ары экинчи серия, буюрса, сиздер сураган Тойота Авенс унааларын сиздерге чагылдырып көрсөтүп беребиз. Андыктан Тез кабар, Кыргыз Тайм каналдарын күзөтүп барыңыздар, комментарийге сөзсүз жазыңыздар, биз сиздердин кызматыңыздардабыз.